Саламатсыздар ба. Эфирден ТС телеканалынан жаңалықтар маалымат қызматы студияда Алтынбек Беделов. Мурдагы премьер-министр менен жогорку кеңештин төрагаларын өмүр бою бюджеттин эсебинен багууну сунуштаган депутат Мирлан Бакиров бул ниетинен баш тартты. Буга коомчулук тарабынан айтылган катуу сын пикирлер себеп болду. Кечээ күнү мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлуп, жогорку кеңештин сайтына илинген. Документте экс-премьер-министрлер жана парламенттин мурдагы спикерлери өмүрүнүн акырына чейин мамлекеттен маяна алып, кызматтык үйдө жашап, атайын транспорт жана жан сакчылар менен камсыздалат деп жазылган. Ошондой эле алардын өлкө ичиндеги жана чет мамлекеттерге болгон сапарларына кеткен чыгым бюджеттен төлөнүп, мурдагы өкмөт башчы спикерлердин үй бүлө мүчөлөрүнө чейин санаториялык жана атайын медициналык кызмат көрсөтүлмөк. Белгилей кетсек, өлкө эгемендүүлүгүн алгандан бери жогорку кеңешти 17 төрага башкарса, өкмөттү 30 премьер-министр жетектеген. Алардын баарын мамлекеттин эсебинен өмүр бою багуу, акылга сыйбаган иштегендери көп болду. Демилгечи Мирлан Бакиров бүгүн мыйзам долбоорун эл туура эмес түшүнүп калганын айтып, документти артка чакыртып алганын айтты. Бул жерде экс төрага жана экс премьерлерге коомдук статус берүү жөнүндө мыйзам болгон. Ал эмнени камтыйт? Ал ошол экс төрагага же экс премьер-министрге атайын ырастоочу күбөлүк менен күбөлөндүрүп, ошол күбөлүк кандайдыр бир мамлекеттик кызматтарга же жогорку кеңештин имаратына, өкмөт үйүнө дейбизби, кирип чыгууда тоскоолдуксуз кепилдик болуп берсе деген үмүт болгон. Жакшы. Экинчи, социалдык деп жазылып жүрөт мыйзамда, бул өкмөт аныктайт деп көргөзүлгөн. Бүгүнкү күнү биз коомдук талкуудан ушул техникалык кээ бир каталардан улам жана коомдогу туура эмес жип кеткен маалыматтан улам чакыртып алганмын. Мына ушул ой пикирлердин баарын эске алуу менен мыйзам кайра чакыртып алууга көбүрөөк багытталып калды деп айтсак туура болот. Бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райым Матраимовдун мүлкүн текшерип жатканы финансы полициясында анын бир тууганы иштейт. Бул боюнча маалыматты мекеменин расмий сайтынан көрүүгө болот. Исламбек Матраимов экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматынын алдындагы коопсуздук жана ички иликтөө башкармагынын жетекчиси болуп иштейт. Белгилей кетсек, Райым Матраимовдун агасы жогорку кеңештин депутаты. Дагы бири бир тууганы Тилек Матраимов Кара Суу районунун акими. Кечээден тарта финансы полициясы Райым Матраимовдун мүлкүн текшере баштаганын кабарлады. Анткени ал өмүр бою мамлекеттик кызматта жүрүп, байлыкты кантип топтогону көп суроолорду жаратып келет. Токмокто чек аранын жанындагы атышууга катышкан Дастан Бейшенкулов менен Асхат Үсөнов экөө тең тергөө абагына 2 айга камакка алынат. Азыралар ден соолугуна байланыштуу ооруканада. Кылмышка шектүүлөр өзгөчө кайтарууга алынды. Бул тууралуу Чүй областык милициядан кабарлашты. 30 жаштагы Дастан Бейшенкулов топ адамдар менен алдын ала сүйлөшүп алып, күч колдонуу менен опузалаган, мыкаачылык менен адам өлтүрүүгө аракет кылган деп күнөөлөнүп жатат. Ал эми 34 жаштагы Асхат Үсөнов ден соолукка зыяны келтирүү үчүн атайлап курал колдонгон деп айыпталууда. Текшерүү маалында анын атына газ травматикалык тапанча катталганы аныкталган. Калгандар болсо курал жарактарды уруксаты жок алып жүрүшкөн. Учурда бул боюнча да экспертизалар дайындалган. Сурак учурунда 2 шектүү тең атышуу болгонун тастыкташкан. Жүк ташуучулардын жумушу токтоп калбаш үчүн транспорт министрлиги өз алдынча чечим кабыл алууга аргасыз болду. Өкмөт тарабынан лицензиянын баасы аныкталганга чейин уруксат документтеринин мөөнөтү акысыз узартылат. Мекемеден кабарлашкандай, эл аралык каттамга чыккан жүргүнчү жана жүк ташуучулардын ишин үзгүлтүккө учуратпай жана айдоочулар арасындагы социалдык чыңалууну басаңдатуу үчүн лицензиялар убактылуу бекер берилип турат. Жаңы күчүнө кирген кодексте уруксат кагазынын баасы жазылбай калган. Мындан улам транспорт министрлиги бир айдан бери фирмаларга лицензия бере албай келет. Бул боюнча өкмөткө 2 жолу кайрылуу жасалган. Бирок маселе чечилбей жатат. Бүгүндөн тарта 4000 айдоочунун лицензиясы жараксыз болуп калды. Эски кодекс боюнча жүргүнчү жана жүк ташыгандарга 1 жылдык лицензия 2000 сомго берилчү. Бул тармакта учурда өлкөдө 120 компания иш алып барат. Саламаттыкты сактоо министрлигинин бюджети чоңойгон сайын өлкөдө ооруканалардын абалы начарлап жатат. 3 жыл ичинде Кыргызстанда бир дагы бейтапына салына элек. Тескерисинче ооруканаларда 1000га жакын орун кыскартылган. Бул тууралуу бүгүн парламентте Республикада журт фракциясынын отурумунда айтылды. Учурда өлкөдө калктын саны өсүп жатканы менен оорукана, эмкана курулган жок. Ошол эле убакта министрликтин бюджети көбөйүүдө. Мындан тышкары бул тармакка акыркы жылдары эле 150 миллион доллардан ашык грант кредит алынган.
Мамлекеттик деңгээлде өткөрүлгөн той топурлардын санын кыскартуу боюнча мыйзам долбоору даярдалды. Демилгечи депутат Зиядин Жамалдиновдун айтымында бир жыл ичинде өкмөттүн токтому менен 100 ашык маарекелер өткөрүлөт. Алсак 2017 жылы 120, 2018 жылы 105 той бюджеттин эсебинен уюштурулган. Андан тышкары жергиликтүү өзүн-өзү башкаруу органдарынын чечими менен аймактык деңгээлде өткөрүлгөн иш-чаралардагы толтурам. Бир эле орточо тойду уюштурууга 1 миллион сомдон ашык акча кетет экен. Каражатты үнөмдөө максатында мамлекеттин эсебинен маарекелерди өткөрүүнү кыскартуу сунушталды. Демилгечинин айтымында маанилүү даталарды гана белгилөө туура. Сиздер акыркы сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар, биз менен болуңуздар.